Эх, абдан суусап, курсагым ачты. Бир да чөп жок, бир да суу жок. Тиги жерде эмне жаныбарлар топтолуп алышкан? Кой, досум, сага эмне болду? Мага суу керек. Мен өлүп бара жатам. Мага чөп алып келгиле. Силер эмне бул жерде турасыңар? Буга жардам бербейикпи? Чөп табайык же болбосо суу табайык. Кеттик анда. Ким демек, кой досума жардам берет? Кеттик анда. Эх, эч кандай чөп таппадым. О, чөп! Буну кой досума алып барайын. Жок, менин деле курсагым ач. Көрүк, өзүм эле жеп салайын. Эй, эй, сен эмнеге бул чөптү кой досуңа алып албай жатасың? Сен эмне, анын досу эмессиңби? Жок, мен жарымын жеп, жарымын кой досума алып барат элем. Анда макул. Чын эле, мен буну кой досума алып барайын. Ал өлөйүн деп калды. Ме, кой досум, жей кой. Рахмат сага, досум. Мен өзүмдү жакшы сезип калдым. Токтой тургула, карагылачы, тиги жакта суу келип жатат. Суу келди. Эми эртең бул жерде чөп өсүп чыгат. Суу келди. Эй, кой досум, кандайсың? Бе, абдан сонунмун. Кой досум, жата турбапсың дагы кичине. Кечээ өлүп кала жаздадың го. Би, эч нерсе эмес. Сага рахмат. Мен ден соолугум абдан сонун. Андан көрө кел, бирге ойнойбуз. Макул.